Мынакей, мына берки кулун Санчо, энеси Абдыкалык балбандын жана Бандитинин шериктери. Мына артындагы генералдын баласы, Муса Кангантиевдин генералынын баласы. Кушу палбан да саткан экен эле тайында 10 000 долларга Бишкекке. Бул ошо Муса Кангантиевдин өкүл баласынан алдым дедиңиз, э? Буну жашы 3 ай. Кыскасы, кең колду бериң. Ыраазысызбы? Санчону ат кылып алың, ака, э? Мен аттан бери кетем. Мынакей, мен, ака, баасы чыкса, сатып алайын, а? Мына Санчо Шамалсайда калды, бул генерал Рахманжанга кетти. Даяр экен, биз чабып ойнойбуз эми. Үйүрдө дагы жүргөн экен жаш байталдарда. 3 асый. Ошол, кеттик анда. Айдашып коелу буну. Болду, тартып. Тартып бүттүм, ака. Таз калып койду. Кел, экөөң дагы үзүп койгула, экөөң дагы. Тышта, ака. Мына акча санаган ушу брат да. Чө! А, макул, кашын жарып, бир өтүктөн жеп, мени хам тебип бул. Чү. Насип кылсын. Азыр ат салткандан кийин хам адамдар сүйүнбөй калыптыр. Эми банктан эле которуп койсун, колуна акча тийбейт. Болду, иш бүтөт. Мына акчасын которуп койду. Канча котордуңуз, э? Миллион которуп жүрбөдүңүзбү? Мына генерал.